азыркы учурда мисалы социалдык сеттер аябай көп болду. Кыз менен бала ошол жерден гана таанышат, ошол жерден сүйлөшөт. Анан кийин ошо балдар ошо мисалы сүрөт аркылуу кыздар деле мисалы сүрөткө түшкөндө начар сүрөт интернетке киргизбейт да. Ар бири эле аябай эмне жазап, неме кылып киргизет да. А балдар ошондой немеси менен кыздар жакшы көрөт. Кыздар жасалмалуулугу менен мисалы балдар менен сүйлөшкөндө дагы бул өзүн жасап мындай көп жаман жагын көргөзбөй сүйлөшөт да. А балдар аябай балдар жакшы көрүп калып анан баягы жолуккандан кийин эле баягы кызды неме кыла баштайт да. Кийинки сүрөттөгү кебетеси менен өзүнүн кебетесин салыштырып балдарда көп эле ошондой да мисалы өзүнүн кебетесин салыштырып телефондогу сүйлөшкөн мамилеси менен бул бет келишип сүйлөшкөн мамилесин экөө менен неме кылат да салыштырып көп жерден ушул учурдан бул социалдык тармактардан таанышып бири бирин жакшы көрүп калган адам менен бул бири бири менен жолугуп сүйлөшкөн адамдын ортосунда айырмачылык аябай эле чоң болот.